все молодые, без шлемов, вон девочка задом наперед вот там. Соңку учурларда мотоцикл, скутерлердин катышуусунда адам өлүмү менен коштолгон жол кырсыктары катталып жаткандыктан жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тарабынан мопед, скутер айдагандарга карата көзөмөл күчөтүлүүдө. Анын алкагында жол эрежелерин одоно бузуп, айрыкча түнкүсүн катуу үндөр менен элдин уйкусун бузуп, катуу ылдамдык менен айдап башка жол кыймылынын катышуучуларынын өмүрүнө коркунуч жараткандарга катуу чаралар көрүлүүдө. Рейд башталгандан тартып 2 күн ичинде жол эрежелерин бузган жана тийиштүү документтери жок 233 мотоскутер айдаган жарандарга тийиштүү айып пулдар салынып, 52си айып короо жайына токтотулду. Учурда жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тарабынан ошондой скутер, мопед өңдүү каражаттарга рейдтик иш-чара жүрүп жатат. Анткени күн жылып, мындан ары ушул каражаттардын катышуусуна жол унагычтары да көбүрөөк катталып жатат. Маалымат иретинде да айтып кетишибиз керек. Бүгүнкү күндө Ички иштер министрлиги тарабынан көлөмү 25тен жогору 50ге чейинки мопед, скутерлерге М категориясын берүү сунушталып атат. Бул категорияны берүү менен бул каражаттарды оң жолдо жүргөн транспорт каражаттарына теңөө менен жоопкерчилиги кароо максаттары жүргүзүлүп атат.